Ассалому алейкум, Ютуб көрүүчүлөр, туугандар, кандайсыздар? Баарыңыздарга кутман күн! Талас областы, Манас району, Покровканын тургундары, Покровкадагы азыр Бизон магазинине келдик, туугандар. Бүгүн 15-октябрь болуп калды 2024. Буюрса, бул жака эми сиздер бул жакшы көргөн, сиздер кийинип жүргөн магазин, туугандар. Бул жака буюрса эми жылуу кийимдер келди, күзгү, кышкы. Анан дагы акциялары бар экен. Буюрса, чогуу көрөйүк, кандай акциялары бар Покровкадагы центрде, туугандар. Жүрүңүздөр, чогуу көрөйүк. Бисмилля рахмани рахим. Мына, туугандар, элдер азыр кирип кийинип аткан учур экен. Мынакей, күзгү, кышкы кийим келип, жана дагы бул жакта келип атыптыр да, кийимдер толуп келип атыптыр, буюрса, бут кийимдерге чейин. Азыр кожоюндан да маалымат алабыз. Алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү! Магазин Бизондо буюрса чоң акция жүрөйүн деп жатат. Күн сууп калды, ошого карата буюрса кышкыга, күзгүгө мынакей мындай курткалар келди бизге, сонун курткалар түр түрлөрү менен. Ушулардын баардыгы 1700дөн акция менен коюп берейин деп атабыз. Мынакей, мен өзүм кийип тургандай, качествосун көрсөтүп коюңуз, привозной. Мынакей, иштери мондай калын, сонун, мындай сонун сонун 1700дөн болгон. Элестетиңиздер, туугандар, 1700 сомдон болот. Мынакей, мындай кызыл цветтери бар, кара цвет, однотонныйлары бар. Качестволорун көрсөтүп коюңуз, мынакей, калын, качествосун көрсүн. Мынакей, илиштерин, калыңдыгын. Мынакей, скидка менен, скидка 5 күн болот, эртеңден баштайбыз. Среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье, 5 күн. 5 күн баарыңыздарды күтөбүз. Ошондой эле бизге мындай термо кроссовкалар келди, сонун, люксовый качество. Мынакей, суу өткөрбөйт, сонун сонун кроссовкалар келди. Размерлери бар, мынакей, түр түр. Булар негизи 2700дөн сатчык, анан скидка менен 2300дөн коюп берейин деп атабыз. Болгону 5 күн болот. Мынакей, размерлери бар. Бүгүн эле келди, уже сатып жибердим анча мынчаларын, мына үчөө төртөөнү сатып жибердик уже, ошондуктан жетишип калыңыздар. Плюс бул менен эле чектелбей, өткөндө биз 10 000 сом ойнотконбуз сертификат менен, 5000 сом, 3000 сом, анан 2000 сом менен, жалпы 10 000 сомдук суммага сертификат ойнотконбуз. Аларды уже клиенттер келип кийинип кетишти ал суммага. Вот ошондой эле кылып туруп, биз дагы бир акция кылайын деп атабыз. Бир башкы байге бир термокроссовка, мынакей. Экинчи, бул любой бир куртка, биздин магазинден келесиздер, мынакей, могул жерде турган курткалардын любойун таңдайсыздар, размерин таңдап беребиз. И плюс үчүнчүгө шапка. Мындай шапкалар да келип атат бизде, жакшы сапатта шапкалар. Мынакей, өзүм да кийип турмун, жакшы, аябай удобный петушоктор келип атат, Босс деген. Анан дагы майда чакан чакан приздерди кошуп коебуз, количествосуна жараша мындай кепкаларды кошуп коебуз. Буюрса, 1,5 айдай неме кылалы, адам топтолгончо келесиздер да, любой эле бир товар аласыздар байпактан өйдө, кыскасы, ошондой кылып коелу. Любой бир чакан бир товар болобу, любой нерсе, футболка болобу, допустим, же куртка болобу, любой товар аласыздар да, келесиздер да, именно Турар ТВдан келесиздер. А мындай көчөдөн келип неме кылсаңыздар, айтпайбыз деле да. Атайын бул видеону көрүп туруп, келип туруп, биз оюнга катышат элек деп айтсаңыздар, мындай кагаз беребиз, мындай кагаз. Бул кагазга атыңыздарды жазып туруп, номериңиздерди жазып коесуздар өзүңүздөр. Ручка беребиз, жазып туруп, номериңиздерди жазып коесуздар. Анан биз бул ящикке салып коебуз. Мынакей, бул жака алабыз да, салып коебуз, мынтип жаап коебуз, болду. Бул жака топтоло берет, 1,5 айдай чогулталы. Канчалык көбүрөөк болсо, ошо жакшы клиенттерге да, өздөрүнө. Канчалык көбүрөөк соода кылса, может, келе берет күнүгө элечи. Допустим, бир клиент 1,5 айда үч төрт жолу келет да, үч төрт неме салып кое беребиз. Анан прямой эфирде өткөндөгүдөй кылып, буюрса, ойнотобуз. Жалпы магазиндин бүттүк товарына скидка кыла турган болдук. Мына, шымдар да келип атат. Мына, бул жакта шымдарды көрсөтүп коеюнчу. Бизге анча мынча оригиналда кийимдер келип атат. Эми качествосун түшүнгөндөр болсо билет, баасы, конечно, кымбатыраак оригиналдыкы, бирок сапатына жараша да. Мынакей, мондай чоң чоң размерде шымдар да келип атат, начосу менен, кышкы варианттар. Так, мондай Адидас фирмада фирменный шымдар келип атат. Анча мынча Таласка барбаган шымдар бизде бар. Мынакей, Ленинг фирмадагы шымдар келип атат, Ленинг, Анта. Мынакей, бул жакты көрсөтүп койсоңуз, мондай. Мынакей, Антанын шымдары. Мынакей, бул жакта түр түр шымдар да келип атат. Кышкы начосу менен, начосу жок. Мынакей, чоң түр размерлери менен келди. Буюрса, курткалар да бар бул жакта. Кыскасы, туугандар, ошол. Буюрса, 5 күн акция болот. Баарыңыздарды күтөбүз. Смело келе бериңиздер. Ассаламу алейкум баарыңыздарга. Рахмат, балдар, өмүрүңөр узун болсун, соодаңар жүрө берсин. Мына мен жаатан бери тиякты аралап таппай жүрсөм, мужскойдун баары ушул жакта турбайбы. И аябай качественный экен. Мынакей, мына шымды да алып атам. Бүгүн инимдин туулган күнү эле. Өмүрү узун болсун, силердей жигит болсун менин иним да. Магазиниңер жакты, аябай сонун экен. Бүт баары бар экен: шапке да бар экен, бут кийим, сырт кийим, спортивка, бүт баары бар экен. Алтындарым, рахмат, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар болсун, ишиңер ийгериле бергиле. Баасы сонун, тим эле мына эсептеп түшүрүп, скидка кылып берди, аябай рахмат.